саламатсыңарбы балдар Бүгін силер менен химия предметін андан ары окуп үйрөнүүнү уланталык келгиле қалем колуңарга алып дептеріңерді ашып, бүгінгі сабақтың темасын жазып дайырдан саңар. Сабақтың темасы химиялық реакцияның ұлдамдығы. Химиялық реакцияның ұлдамдығына таасир етуші факторлар. факторлар. сабақтан жүрүшүндө сілер химиялық реакцияның ылдамдығы жөнүндө түшүнүк аласыңар ошондой эле химиялык реакциянын ылдамдыгынын температурага көз карандылыгын ванкоффтун эрежеси менен салыштырасыңар силер өзүңөрдүн турмушуңарда көптөгөн химиялык реакцияларды көрүп жүрөсүңөр келгиле алардын айрымдарын эстеп көрөлү мисалы сүттүн эриши жалбырактын чириши же болбосо темирдин дат басып чириши бул реакциялардын ылдамдыгы канча убакытта өтөт албетте бұл реакциялардың ылдамдығы өте жай жүрөт ал эми үй шартында сілер, егерде бир аш қашық соданы алып аға уксус ээритмесин құйып көрсөңөр уксус кислотасынын эритмесин даярдап алып анда тез эле газ бөлүнүп шыққандығын көрө аласыңар Емді үшін айрым реакциялар тез жүрөт ал айрым реакциялардың ылдамдығы өте жай жүрет. келгиле анда бүгүнкү сабактын жүрүшүндө мына ушул суроолорго жооп химиялык реакциянын ылдамдыгы эмне деген суроого жооп алып көрөлү анда азыр силер менен бул эреженин өзү менен биринчи таанышып алалык көңүл бурсаңар химиялык реакциянын ылдамдыгы өз ара аракеттенишкен заттардын концентрациясынын убакыттын бирдигинде өзгөрүүсү аныктаманы түшүнүү үчүн ар бир сөзгө деп токтолуп көрөлү мисалы бул жерде айтылып жатат заттардын концентрациясынын убакыт бирдигинде өзгөрүүсү деп анда заттардың концентрациясы эмне менен белгиленет эске салып көрөлүчү албетте ал с тамгасы менен белгиленет бирдиги моль литр эмне үчүн моль литр анткени силер билесиңер концентрация с бул заттын саны н бөлүнгөн в көлөмгө барабар н бұл заттын саны бирдиги моль в бұл көлөм бирдиги литр мына малярдық концентрация же заттардын концентрациясынын бирдиги моль бөлүнгөн мол литр болот ал азырқы, азыркы мисалда айтылгандай реакциянын ылдамдыгы жана уақыттың бирдиги қайсы тамғалар менен белгиленет жана бирдиктери кандай силер физика курсунан билесиңер убакыт т менен белгиленет бирдиги секунда минута саат болушу мүмкүн ал эми ылдамдык в менен белгиленет бирдиги моль бөлүнгөн литр көбөйтүлгөн секунда же болбосо моль бөлүнгөн литр көбөйтүлгөн минута же саат дагы болушу мүмкүн мына анда силер менен реакциянын ылдамдыгы в менен белгиленерин жана анын бирдиги моль бөлүнгөн литр көбөйтүлгөн секунда экендигин билип алдык анда бұл реакцияның мисалы менен қарап көрөлүк а заты в заты менен реакцияга реакцияның аты жасында с жана д заты пайда болды дейлі. анда бұл реакцияның ұлдамдығы, же заттардың заттардың концентрациясы қандай өз өзгөрөт аны төміндегі формула менен чыгарууга болот формуланы жасқанда, бірінші в ылдамдықты в менен белгілеп жазы алабыз бөлшектүн алымына т 2 А заты минус С 1 А заты деп жаздык ал эми бөлшөктүн бөлүмүнө t 2 минус t 1 деп жаздык бул жерде реакцияга чейинки заттардын концентрациясын мисал катарында реакцияга чейинки а затының, мисалын қарап көрілі. Заттардың концентрациясы реакция башталғандан кейін. Аның концентрациясы ақырындық менен азаят ал эми ұлдамдығы ақырындық менен жайлай баштайт Бұл жерде т 1 моментінде заттың концентрациясын с 1 деп белгілейлі а затының концентрациясын ал эми т 2 моментиндегисин с 2 деп белгилейли анда бұл мысалды мындай қып жазып алсақ та болот с 2 минус с бұл бұл дельта т менен белгіленіп, а деп қашаға белгилейбиз Жол бұсы Т2 минус т бирдикин дельта т деп белгилейбиз эсиңерде болсун бирдиги моль бөлінген литр секундаға бара бар. азыр бұл жерде көңіл буруучу нерсени есіңерге сағым келіп жатат Ең негізгісі, азырқы айтылған, жоғырда айтылған, мисалда дағы бір жол қайталайын, реакцияға чейінгі заттар реакция уақытысында, белгілі бір уақыт өткенден кейін, алардың концентрациясы ақырындық менен азаят анда с бирдин мааниси с екінің маанисинен чоң болот ал эми с экинин мааниси азаят эмне үшін, Т1 уақытының моментінде С1-дің концентрациясы уақыт өткеннен кейін азайса, анда С2-нің мәнісі кішіне сан болады. Қайталайым. С1-дің мәнісі Т1 моментінде →ш сан болады. Ал уақыт өткеннен кейін, же Т2 моментинде С2 азатының концентрациясы кішіне сан болады. Анда кішіне сандан →ш санда алсақ, же тағырақ айтсақ, С2-ден С1 затының санын алсақ, кичине сандан албетте терс сан чыгат мындай учурда силер билишиңер керек реакциянын ылдамдыгы болсо оң мааниге гана ээ болот ошол себептен бул учурда теңдемеге минус белгиси коюлат кайталайм реакциянын ылдамдыгы оң мааниге ээ болот ал эми силер көрүп турасыңар т 1 моментиндеги заттын концентрациясы Ц1 а заттын концентрациясы убакыт өткөндөн кийин же т 2 моментинде с эки концентрациясы азаят анда кичине сандан чоң санды алсақ, терс сан шығып калат мына ошондуктан теңдемеге минус белгиси қойлады екен. анда реакциядан кейінгі заттардың концентрациясы қандай өзгөрөт карап көрөлүк мына сілер көріп тұрасыңар, реакциядан кейінгі сы жана д заттары пайда болған. мисалы азыр д затының мисалында қарап көрөлү бул жерде реакциянын натыйжасында пайда болгон заттардын концентрациясы тескерисинче көбөйөт жогоруда болсо а затынын концентрациясы убакыт өткөндө азаят дегенбиз азыр болсо убакыт өткөндө д затынын концентрациясы тескерисинче көбөйөт анда с эки д заты минус s бир д заты деп жазабыз бул учурда с эки концентрациясы с бирден чоң болот ошондуктан теңдемеде азыркы мисалда плюс белгиси коюлат бул түшүнүктүүбү азыр силер менен белгисиз а жана б заттарын кошкондо с жана д заттарын пайда болгондугун жана реакцияға чейинки заттардың концентрациясы азайып а реакциядан кийинки натыйжада заттардың концентрациясы көбөйө тургандыгын формуладан ғана салыштырып карап көрдүк келгиле аны графиктин жардамы менен чийип дагы бир жолу түшүнүп салыштырып көрөлүк көңүл бурсаңар мына мен силерге сунуштаган а плюс в барабар с плюс д затынын мисалын келтирдим бул жерде ар кандай заттар болушу мүмкүн азыркы жогорудагы эрежени эстесек реакцияга чейинки заттардын концентрациясы мисалы а в заты мисал катарында а затын алдык анда ал заттың концентрациясы азаят дедік. ал эми д қосы көбі өт дедік. Жол болбосо реакциядан кийинки көбі өт дедік. анда алардың концентрациясын график түрінді белгілей тұрған болсық. Бірінші, вертикалды түрді концентрация деп жасылып тұрады. Жоғыр қараған сызық кетирилген анда с 1 а төмен жағында с 2 а деп тұрады. ал эми горизонталдуу багытта белгіленген, т 1 моментинде т эки моментинде бул заттардын концентрациясы кандай өзгөрөөрүн анда кесилиш чекиттерин таап көрөлү аны белгилеп алып эгерде сызык менен чийип белгилей турган болсок анда көңүл бургула кайсы заттын концентрациясы азайып жатат албетте бул жерде сызык жоғордан төмөн карай кетип жатат ал эми в затынын концентрациясы көбөйөт дедик бул учурду карай турган болсок бул жерде тескерисинче азыркыдай эле т бир моментиндеги жана т эки моментин таап туруп точкаларын белгилейбиз дагы аны белгилей турган болсок тескерисинче ал төмөн түшүп жатат төмөндөн жогору көтөрүлүп жатат биринчи а заттын концентрациясы азаят десе анда төмөн караган сызык менен белгилейт экенбиз ал эми д заттын концентрациясы көбөйгөндүгүн жогору караган сызык менен белгилейт экенбиз силер негизгиси төмөндөгү нерсеге көңүл бургула көңіл бұрсаңар. Бірінші, А азатының концентрасы азаят дегенде, С1 А концентрациясын қарағыла. Бұл үшірді, аның сандық мәнісі кетшіне, әлемі екінші мисалда қарасыңар, С2 Д деп тұрады, ал жерде чоң. Ушындықтан, мұна С2-нің мәнісі С1-ден кетшіне, С1-деке чоң екен. Бірінші үшірді қарағыла графикте, ал эми экинчи учурда тескерисинче с экинин сандык мааниси с ге караганда чоң экен ошондуктан с экинин концентрациясы бул жерде с ден кичине болгондуктан а аз концентрациясы азаят ал эми экинчи учурда болсо д затынын концентрациясы көбөйөт деп жыйынтык чыгарат экенбиз келгиле анда азыр силер менен эң негизги эки гана мисалды салыштырып көрдүк анда алдыдагы мисалдарды чыгаруу менен ушул алган билимиңерди дагы бир жолу бекемдеп көрөлү Анда бұл мисалға көңіл бұрсаңыр. Мен сілерге реакцияның теңдемесін сұныштадым. 2 мол азоттың эквивалентті оксиді, НО, NO 1 мол қычқылтек қазымен реакция кіріп, 2 мол азоттың 4 валентті оксидің пайда қылыптыр. Маселенің шартында мұнда айтап айтылады. Реакцияда НО NO газының баштапқы концентрациясы 0,18 мол литр. 20 секунд өткенден кейін, 0 бүтін екі литрге азаят. Анда реакцияның орты жылдамдығын анықтағыла мол литр секунда менен. Анда берілішін жаз аулауыз. Маселен шартында берілді С1 0 бүтін ондан 8 мол литр, С2 0 бүтін ондан екі мол литр, бұл жерде секунда 20 секунда екенден көріп тұрасыңар, тауышыңар керек ұлдамдығын В-ны. В-ны тағып үшін жогорудагы формуланы колдонобуз в барабар бөлчөктүн алымында с 2 минус с бир бөлчөктүн бөлүмүндө т эки минус с бир деп жазсак да болот же болбосо аны дельта менен да белгилеп койсок болот деп айттык анда формулаға койсок бұл жерде с некен көңіл бургула биз жогоруда айттық, реакцияға чейинки заттардын концентрациясында с экинин сандык мааниси кичине сан сыбырдыкі са чоң сан дедік. Анда азырқы сандарды қарасаңар, 0 бүтін 12 минус 0 бүтін 18. Байқаныңар ба? 0 бүтін 12 кичіне сан, кичіне сандан 0 бүтін 18 чоң санды алсақ, жана бөліміні 20-ға бөлсөк, терс сан шығат, бөлчөкті минус белгісіменен, албетті жейін тұғында 10 сан келіп шығат. 0 бүтін 100-дөн 3 мол бөлінгін литр көгөтілгін секунда анда азыр реакциянын ылдамдыгы боюнча дагы бир маанилүү түшүнүк менен таанышып алалы көңүл бөлүп жазып алсаңар да болот реакциянын ылдамдыгынын температурага көз карандылыгы ванкоффтун эрежеси менен аныкталат бул кандай эреже экен биринчи эреже менен таанышып алсак температура ар бир он градуска сайын көпчүлүк реакциялардын ылдамдыгы эки төрт эсеге жогорулайт силер басым жасаган сөзгө көңүл бургула көпчүлүк реакциялардын деп айтылып жатат демек баардык эле реакциялардын эмес деген сөз айрым реакцияларда мына ушундай эрежеге баш ийет экен он градуска жогорулатканда эки төрт эсе жогорулайт экен ал төмөндөгү математикалык формула менен эсептелинет жазып алсаңар болот в т эки Бара бар. В Т1 көбейту белгісін қоябыз. Гамма гамманың даражасында Т2 Т1 бөлшектін астында 10 деп тұрады. Анда бұл санды жазып алсаңдар, олардың ар тоқтолып көрейік. В Т2. Бұл температураны Т2-ге дейін жоғарлатқандан кейінгі кейін кей, реакцияның ылдамдығы қайталайым температураны т экиге чейин жогорулаткандан кийинки ке, реакциянын ылдамдыгы ал эми в т бир болсо т бир температурасындағы реакциянын баштапкы ылдамдыгы ал эми гамма болсо бул жерде вангоффтун коэффициенти же болбосо ванкоффтун коэффициенти жогоруда эрежеде айтылгандай ал ар бир 10 градуска жогорулаткандан кийин реакциянын ылдамдыгы 2-4 эсеге жогорулайт деп айтканбыз мына ушул канча эсе жогорулагандыгын эсептеп чыгарат экенбиз эгерде сандар белгилүү болсо анда гамманы атайын есептеп табууга болот Бұл албетте заттардың жаратылышына дағы көз каранды болот ал эми т 2 экинчи өлчөнгөн температура т 1 биринчи өлчөнгөн температура жана 10 болсо бұл ар бир он градуста жогорулаган сайын реакциянын ылдамдыгын эсептөө үшін он деген температура коюлган анда силер менен бул мисалды чыгарып көрөлү эгерде азыркы формуланы жазып алсаңар түшүнсөңөр анда бұл сандардың жардамы менен ойлонуп анализдеп көрөлүк температуралык коэффициент эгерде гамма барабар үч бар болсо температураны 10 градустан отуз градуска чейин жогорулатканда реакцияны ламдығы қан чесеге көбі Маселен шарты түшінікті өбі, температуралық коэффициент гамма бара бар, бар, бар 3, әлемен температураны 10 градустан 30 градуска шейін жоғырлатсақ, реакцияны ламдығы қан чесе көбі Гелгілі, бұл мисалдың берлішін жазу алдағы чығарп көрілі. Т1 10 градус деп айтылды, Т2 30 градус деп айтылды, әлемі гамма 3 деп берілді. Анда чығару үчін азырқылы математикалық формуланың қолдын чыгарууда мына көңіл бұрсаңар. Сілер математикалық формулада қайсы сандарды қайсы жерге коюуну билсеңер жана жобын шығара алсаңар анда тура жоопту таба аласыңар мен силерге жоопторду сунуштайын бірінші жооп үч есеге көбөйөт екінші жооп тогуз есеге көбөйөт үшінші жооп есеге төмөндөйт ақырғы төртінші жоп төрт жобында тогуз есеге төмендейді деп тұрады силер азыр ванкофтун эрежесин жаңы эле тааныштыңар Бұл жерде ар бир он градуска сайын реакцияныкы ылдамдыгы көбөйөбү же азаябы Бұл мисалды уктуңар анда тура жоопту тандасаңар эң негизгиси силер биринчи экинчи жоопто көбөйөт деген жоопту жана 3-4 жоопто төмөндөйт деген жоопту көрүп турасыңар булардын кайсы эки жообун калтырат элеңер төмөндөйбү же көбөйөбү бул жоопту тандаган болсоңор андан кийинки эсептөөнү формуланын жардамы менен ойлонсоңор болот анда тура жоопту кабыл алалык силер өзүңөрдүн жообуңарды текшерип көргүлө албетте туура жооп экинчиси тогуз эсеге көбөйөт эмне үчүн жооптун тууралыгын текшерип көрөлүк силер азыркы формуланы карап туруп ордуна койсоңор болот бул жерде ылдамдыкты табууда в 1 бир бөлчөктүн бөлүмүнө в деп жазып алабыз ал эми калган сандар белгилүү гамбанығы 3. Ал әлемі температура Т2 Т1 деген көріп тұрасыңдар, 30 градустан 10 градуска. Ал әлемі бөлсектім бөлімде 10 деген сан форнадан алдық. Анда математикалық есептеулерді жүргізгенді білсеңдер керек. 30-тан 10-да алсақ 20, 10-дан өзін жазабыз. Албетте 20-ны 10-ға бөлсөк, 3-тің квадраты келіп шығады. Аның квадраты 9-ға барабар. Ошондуктан 9 есе көбейет деп жөнөкөйле есептөудің жардамы менен тапсаңар болады. Көн кана балдар азыр силер менен жогоруда бир гана мисалдын негизинде ә, тогуз эсе көбөйө тургандыгын чыгардык ал эми алдыда сунуша сунуштала турган тесттин жообунда ушул эле мисалдын жардамы менен жөнөкөй оозеки ойлонуучу суроону даярдадым анда силер бул суроого жазбастан оозеки ойлонуп көрсөңөр келгиле анда суроого көңүл бөлөбүз суроодо мындай деп окулат температуралык коэффициент гамма барабар үч болсо Анда 10 градустан қанша градусқа жоғарылағанда реакцияның ылдамдығы 81 есе жоғарылайды. Бұл сұраққа жеңіл әле жауап бересіңдер. Мен сілерге бағыт берейін. Біріншісі, 10 градустан 20 градусқа, 10 градустан 30 градусқа, 10 градустан 40 градусқа, 10 градустан 50 градусқа. Иреттілікті байқадыңарбы? 20, 30, 40, 50 деген сандар. Анда сілер тест жауап беру үшін мен сілерге қойып берейін. Мына бұл жерде көріп тұрасыңдар. жыйырма градустан он градуска отуздан онго кырктан онго жана элүүдөн онго бул жерде көңүл бура турган нерсе жыйырма он отуз он кырк он жана элүү он мына ушул сандарга көңүл бурсаңар эле сексен бир эсе жогорулай тургандыгын жеңил эле табасыңар азыр эле силер кайсы градуска өзгөргөндүгүн таптыңар эске алгыла анда туура жоопту сунуштайын албетте төртүнчүсү эмне үчүн Жауаптың туралығын тексергеле. Біріншіде 20-дан ондалсақ 10, анда 3-тің 1-дәражасы 3 болады. 30-тан ондалсақ 20, анда 3-тің квадраты 9 болады. 40 онда ондалсақ 30, 3-тің кубы 27 болады. Ал эми 50-дан ондалсақ 40, 3-тің 4-дәражасында 81 болады. Мына 81 есе жогорулай тургандыгын, мынандай арифметикалык прогрессиянын негизинде көбейе тургандыгын болот анда эмесе сабақта сабакта үйрендік үйрөндүк жыйынтыктап көрөлү силер менен бүгүнкү сабактын а в заттар реакция кирип с д заттарын пайдаларын білдік. жана алардың концентрациясы қандай өзгөрө тұрғандығын салыштырдык кайсы учурда алардыкы концентрациясы азаят кайсы учурда көбөйөт аларды сызганды үйрендік ошондой эле ванкоффтун эрежеси менен таанышып анын формуласы менен эсептөө жүргүзгөндү үйрендік силер менен бүгүнкү химиялық химиялық реакцияның ылдамдыгы жөнүндө сөз қылдық. ал кейінгі сабақта бұл реакциялардың ұлдамдығына ылдамдыгына таасир факторларға кеңірі тоқталып токтолуп өтөбүз Ана мәселесілерге бөлінген уақыт убакыт ушуну менен жетті, келип жетти кийинки сабакта жолугушканга чейин саламатты болғыла.